Анда шайлоодон көрүшкөнчө. Өзүңүз билесиз да кимге шайлап коруңузду. Э, балам, билесиңби, азыр биздин элибизде эң негизгиси ыймандуу, мекенчил болсо экен деп турган чагыбыз. Баарыбыз биримдикте болуп, реформаларды жасасак деп. Ал үчүн ата мекенибиз күчтүү болушу керек. Баардык замандаштарыбыз билимдүү болуп, чоң казатка аттангандай жүрөктөрүндө Кыргызстан соксо, ошондо мекенибизде өнүгүү, прогресс болот. Ал эми бүтүн Кыргызстанда республикабызды кантип көтөрөбүз деген нерселерди ойлонушубуз керек. Ошолорду ким жасайт? Албетте, акылдуу, билимдүү, дүйнөнү билген сапаттуу жаштар жасайт. Эми мындайлар ар бир партияда бирден, экиден бар да, аксакал. Бирок ушулардын баары бир болуп чыга келгенде гана мамлекетибиз ийгиликке жетет. Сен да алардын катарына кошулуп, бир бол. Ал эми билимдүү, илимдүү, адилеттүү жаштар эч качан акча сунуштайт деп ойлобойм. Кечирип кой. Аксакал, мен да барам силер менен.